Жарыя, жарыя, жарыя! Акындардын, жаш акындардын чыгармачылыгына дем берүү жана колдоо максатында Чыныбай Турсунбеков атындагы фонд Чыныбай Турсунбеков атындагы адабий сыйлыкка сынак жарыялайт. Сынакка 18 жаштан 45 жашка чейинки акындар катыша алышат. Чыгармалар 2025 жылдын 1-мартынан 1-майына чейин кабыл алынат. Финалдык турга өткөн катышуучулар Ысык Көл жээгинде жыл сайын өтүп келе жаткан Чыныбай Турсунбеков поэзия фестивалына катышат жана фестивалдын алкагында сыйланат. Быйыл юбилейлик бешинчи поэзия фестивали. Жеңүүчүлөр атайын дипломдун, статуэтканын жана акчалай байгенин ээси болушат. Сынакка катышуу үчүн арызды tursunbekov.kg сайтынан толтурсаңыздар болот. Ошондой эле fond.tursunbekov@gmail.com электрондук дарегине жана кагаз түрүндө төмөндөгү дарекке жибериңиздер: Бишкек шаары, Кулиев көчөсү, номуру 2, почта индекси 720010. Сурап билүү үчүн телефон 0554 72 72 27, WhatsApp, Telegram. Сынактын жобосу жана шарттары менен tursunbekov.kg сайтынан тааныша аласыздар.